Элибизди бүт баягындай кыйын жолго өтүп алганбыз да башта. Ушундай кемчиликтердин үстүндө иштешибиз керек. Жөн эле отуруп, ким канча берет экен деп ойлонуп отурбай, ошондой кемчиликтерди жоюш керек. Анан президентибиз ал жакта коррупция менен күрөшөбүз деп жалгыз келип күрөшүп, айылга чейин, шаарга чейин түшүрөт да. Бул жерде ушунчабыз отурабыз, мына ар бир шаарда, областта, райондо активдер мамлекеттин эсебинен айлыктарды алып жеп атабыз. Мынанын баардыгын ушу президентке таштап коелу, президент күрөшсүн. Мамлекеттик органдар же күрөшө турганда баардыгы ким күрөшөт? Качан элдин бийликке болгон ишеничин алып келебиз да? Ошон үчүн сизге дагы тапшырма мындай: мурун кандай болгонун мен билбейм, азыр мына периоддон баштап туруп сизге дагы тапшырма. Шаар оорукананын башчысы барбы? Бар. Сизге дагы тапшырма ошондо ордуңуздан, макулбу? Мен барып кыдырам, ар бир отделенияларга кирем. 30 жыл, 40 жыл иштеген бөлүм башчылар бар, кирсем, ошол жерде бир айнек, бир терезесин алмаштырып койгон эмес да. Акыбалы түрмөдөн 5 метр. Мен шаардын көрө элекмин, бирок кээ бир областтын, шаарда деле ошол көрүнүш болсо керек. Ондой кылган, ондоп түздөп, чыгармачылык менен иштеген керек, туурабы? Анан кирсең, баягы мал сойгондой да, базардагыдай бал ашышат. Өткөндө областной больницага бардым, мен текшерип атам, сыртта бир өзбек аялды, баласын операция эртерден көрдүңөрбү, 30 миңден бал ашып атат. Мен ошол жерден нары жакта бери туруп алып, кан ичип атат да адамдар. Ушуга чейин жетип калганбыз да. Бул шаарда деле болуш керек. Мен муну силерде шаарда бар дебейм, бирок эскертип катары айтып атам. Системаны өзгөрткүлө отурбу. Ал жерде отуруп алып туруп акча таба турган жер эмес. Акча таба турган болсоңор, бизнеске кетиш керек башта. Баардыгы адамдын ден соолугу менен карап туруп, анан акча таба бериш. Жакшы сүйлөп, жакшы лечение кылып койсоңор, өзү деле ыраазычылык айтат да. Бирок бал ашпаш керек да. Мен деле ооруйм, мен деле ысык. Бирок жакшы карап койсо, бересиң мына инсанга же болбосо шоколад алып жеп кой деп, чын жүрөгүң менен бересиң. Ошол адал дагы болот да, адал дагы болот. Анан отуруп алып, ооруп аткан бейбечараны алып келип алып туруп, мынанча бересиң, болбосо операция кыл, болбосо өлүп кал деген сөз ал болбош керек. Мына ошон үчүн элдин бийликке болгон ишеничи кетти мына. Ким келбесин, шаар башчысы келеби, президент келеби, премьер келеби, депутат шайланабы, жоопкерчиликке, шаардык кеңешке, баардык жерде нааразычылык айтылып атат. Бүт система отуруп алып кызмат көрсөткөн ишканалар, баардыгыбыз мына булганып атабыз да. Кайсы тармакка кирбей нааразычылык: архитектура, госрегистр жана башка, баардыгына кетсең, ошо бүт нааразычылыктар болуп атат. Ким келбесин, азыр ошо нааразычылык да. Силерге эскертүү, мына медицина тармагына катуу карап, баягы айткан сөз силерге дагы жетиштүү айтып койдум. Билим берүүгө айттым го, отуруп алып туруп, кайсы бала бакча, кайсы директор акча алып келет экен деп үмүт кылбай, силер дагы кайсы отделение канча акча алып келет деп жөн иштеген. Ошо тапкан акчаларга ошо больницаны оңдогула, терезесин алмаштыргыла, койкаларын алмаштыргыла. Мамлекет берген акча туура өзүнүн максатында иштетилди, макулбу? Иштегиле. Бир сөз уга турган болсо, бир күндө кетесиңер кыдырып.